Саламатсыңарбы, урматтуу бүгүнкү чогулуштун катышуучулары. Мен биринчиден эки фракциянын жетекчисине ушул маселени көтөрүп, элге алып чыгып аткан ушул президиумда турган эки фракциянын жетекчисине рахматым айтам. Мен сөзүм башында бир профессор киши сүйлөп кетти. Эмиль ким деген? Шүкүров деген. Вот ошол киши айтып атат. Бул урандын зыяны весь Кыргызстанга, ошо деле көл эмес, же болбосо Майлы Сай эмес, Башаткал эмес, весь Кыргызстанга зыян тиет деп атат да. Ошол лицензияны берип аткан азыркы өкмөттөр, мурунку өкмөттүн мүчөлөрү азыркы кыз туура айтып кетти. Суралыш керек, камалыш керек ошолор. Лицензия бергендер. Ай, туугандар, бизди бул төбөлдөр эсинен чыгарып койду. Уранга уруксат берип атканы, бизге согуш ачканы бул фрицтер, немистер булар. Ай, туугандар, убакытты 5 мүнөттөн 3 мүнөткө дедиле, ой бузулуп кетип, эмнеден башташты билбей шаштым да кетип калды да. Биз эми карапайым калк ушуларга карата согуш ачышыбыз керек да. Ушул фрицтерди биз ачышыбыз керек да, эмне кылып атасыңар деп. Бир мисал айтып коеюн. Зилалиев деген бир адам, фашист деп коелук. Ошол лицензияны бере берген акчасын пакетке салып эле ар бир банкка киргизип бериптир. Телевизордон бардыгыбыз көрбөдүкпү? Ошондой да болобу. Чаткалда алтын казып аткан түрктөр бар экен, бир 50 аял чыгып алып телевизордон көргөнүмдү айтып атам. Ошол жерде пикет кылса, бул жерден 500 спецназды жөнөтүп койду 50 адамга. Потому что ошол жерде түрктөр алтын казып атат. Баткенде бир чатак чыгып кетти. Ошол жерге эч ким барган жок. Алтын казган адамдарды, түрктөрдү кимиси болсо дагы ошолорго защита кылып жөнөтүп атышат. Урматтуу мекендештер, сөзүмдүн аягында азыр 3 мүнөтүм бүтүп калды болуш керек. Мен бир сунуш айтып коеюн. Азыр айта берсек сөзүбүз жерде кала берет, мен билип турам. Комиссия түзөбүз деп атабыз. Ошол жарым мүнөт өзү суранды, жарым мүнөт. Жарым мүнөт. Могу келген карапайым элден комиссияга бир эч болбосо бир 5 адамды кошкула. Ошо 5 адамдын ичинде карапайым мени да кошуп койгула. Мен ошол жерге баргым келет, көргүм келет. Бөлөкбаевди кошуп койгула, мынау элден, мынау партиянын жетекчиси Бөлөкбаев отурат. Мен ушуну суранып кетем, талап кылып кетем. Кошкула бизден дагы. Болбосо өкмөттүн астындагы комиссияга мен ишенбейм. Рахмат.